Uydan jok je uy baylagan jipten jok. Жарандарды сызга отургузган кооперативдердин былыктары ашкереленүүдө. Мындай бирикменин эки жетекчиси алдамчылыкка шектелип кармалды. Бир катар азык-түлүктөрдү сатууда чайкоочулукка жол берип жаткан кызыл кулактарды таап, жазалоого УКМК менен милиция киришүүсү зарыл. Парламент депутаттары базардагы спекулянттар монополияга каршы комитетин тоготпой жатканын айтышууда. Бишкекте аялы мыкаачылык менен салаган чет элдик адам табылбай жатат. Ал тышка чыгып кетиши да мүмкүн экени айтылууда. Ал арада ур тепкиге кабылган келин өмүрүнөн кооптонуп жашырынууга мажбур экенин билдирди. Спектакль даяр, бирок сахна жок. 30 жылдык тарыхы бар Чүй областык драма театры юбилейине даярданууда. Бирок алар даярдаган оюн кайсы театрдын сахнасында көрүүчүлөргө сунушталары чечилбей жатат. Саламатсыздарбы? НТС телеканалында жаңылыктардын толукталган чыгарылышы, аны мен Мирзат Муканов алып барам. Ак Үй КЖ турак жай кооперативинин жетекчиси алдамчылыкка шектелип кармалды. Бишкектин 1-май райондук милициясынын маалыматына караганда, ал жеке тараптан ири суммада акча алып, андан кийин дайынын таптырбай кеткен. Ал арада аталган турак жай кооперативине акча салып, же үйдөн жок, же каражаттан жок болуп жүргөндөр бүгүн укук коргоо органдарына арыз менен кайрылышты. Кече болсо Ош шаарынын тургундарына үй алып берүүнү убадалап, бирок аны аткарбай жүргөн үчүн S-Line турак жай кооперативинин жетекчиси Бакыт Алиев камакка алынган эле. Анын уюмуна алданып калдык дегендер бүгүн Ички иштер министрлигине келишти. Теманы Нурзада Сыдыкбекова улантат. Аскат Нарынбай уулу Ак Үй КЖ деп аталган турак жай кооперативине алданып калгандардын бири. Келинчеги экөө 4-5 жылдан бери акча чогултуп, жетпей калганда машинасын сатып, быйыл 22 январда бул жакка 700 миң сомдой каражат салышкан. Жаш жубайлар Бишкек шаарынын Ленин районунан 3 бөлмөлүү үй алабыз деп ниет кылышып, Ак Үй КЖ турак жай кооперативи менен келишим түзүп, керектүү сумманын 15% төлөшкөн. Бирок үйдөн жок же берген акчасынан жок калып отурушат. Ушундан улам Аскат Нарынбай уулу Бишкектин 1-май райондук милициясына арыз жазганы келген. Ал салган суммасын кайра кайтарып алууну көздөдү. Буга чейин чогуш кылып атты, качып келбей атты, офиси жабылган, бир бара турган жер жок, ушунча адам күйүп атат да. Бул жерде эми баягы акчасы бар адам эмес, баардыгы эле өзүнүн турмушун жаңы эптеп келаткан. Бүгүн көпчүлүгү жаштар, 30 жашка эми баягы үйүн эми эптеп келип, баягы үйдү жайлуу болуп алайын деген адамдар да. Эмне болуп ишенип калдыңар? Баягы YouTube каналдан көргөнбүз. Бул жайын атаканын рекламасынан. Бул ишеничтүү 100%ке деп анан ошонун негизинде эле ишенип келгенбиз биз деле. Анан келип баягы менеджерлеринен 1-2 жолу консультация алдык, телефон чалып алдык, анан өзүбүз да келип алдык. Алар ошол убакта эле баягы бизге алып бере албай атабыз деп койсо болмок экен да. Биз эми эле октябрда үй ала албай аткандар биз болсо ноябрда төгөт атабыз да. Башкаларга ишенбей. Бул эми алдамчылык болуп атат да. Учурда Аскат Нарынбай уулу сыяктуу эле ушул эле Ак Үй КЖ турак жай кооперативине акчасын салып кайра ала албай жүргөндөр толтура экен. Алардын саны Бишкек шаарында эле болжол менен 150 жетери айтылууда. Бүгүн дээрлик баардыгы 1-май райондук ички иштер башкармалыгына келип, коммерциялык эмес уюмга каршы арыз жазышкан. Буга чейин эле бир калаа тургуну милицияга кайрылып, Ак Үй КЖ кооперативинин жетекчиси былтыр күзүндө 679 миң сомго кыймылсыз мүлк жана машина убада кылып, алдын ала акча алып дайынын жашырып кеткенин айтып арызданган. Ал шектүүгө 370 миң сом берген. Данный факт был зарегистрирован в РПУ УДУ Первомайского района. Аталган факты 1-май райондук ички иштер башкармалыгы тарабынан кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестринде алдамчылык беренеси менен каттоо алынган. Бул кылмышка шектүү катары 1986 жылы туулган АТ аттуу адам кармалган. Ал 1-май райондук милициясынын тергөө кызматына жеткирилген, ал жактан Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилген учурда иликтөө иштери уланууда. Алдамчылыкка шектелип жаткан Ак Үй КЖ турак жай кооперативинин негиздөөчүсү Талант Айтбаевдин баш коргоо чарасы 48 сааттын ичинде тандалып алынат. Кече болсо S-Line деп аталган дагы бир кооперативдин жетекчиси камакка алынган эле. Бишкектен кармалып Ош шаардык ички иштер башкармалыгына жеткирилген 28 жаштагы Бакыт Алиевке каршы 24 киши арыз жазганы маалым болду. Бул адамдарга Ош шаарында үй алып берүүнү убадалаган шектүүгө карата атуулдарын ишенип берген мүлкүн ыйгарып алуу беренеси боюнча иш козголду. Ал жарандардан акча чогултуп, аны иштетип жибергени ачыкка чыгууда. Жалпы келтирилген сумма зыян 40 миллиондон ашык акча каражат болуп жатат. Тергөө мезгилинен аныкталгандай, бул аттуу башка жандардын акча каражатын өзүнө 100 миңден ашык акча айлык катары чегерип алып, андан сырткары 4 миллиондон ашык
офисте аренда калып ошого иштеттим деген негиздер менен акчаларды жоготуп иштетип жүргөндөр аныкталган. Азыр учурда бул кылмыш иши боюнча тергөө амалдары улантып жатат. Ошол менен бирге кошумча дагы жабырлануучулар күндөн күнгө келүүдө. Эстлайн туракчай кооперативинин жабыркагандар Ош шаарында гана эмес, башка аймактарда да бар. Бүгүн 20-дан ашуун адам укук коргоо органдарынын кызматкерлеринин эшигин каккылап айласы кеткенде Ички иштер министрлигине кайрылууну туура көрүшкөн. Баары кооперативге ири өлчөмдөгү акчасын салып, туракчайга жетем деп куру кыялга жетеленип, бирок үмүтүн таш капкандар. Эстлайн жөнүндө мен могу Гүлжайна Атаканова деген тети ырчы куудулдун рекламасы менен келгем. Ошол реклама бербесе, Instagram'ga кайра-кайра чыгарбаганда ошол Гүлжайна Атаканова мен барбайт болчумун, ал Исланга чукпайт да болчумун. Ошондуктан ушул Гүлжайна Атаканова да мен заявление жасам, ушул адам да жооп берсин. Бакыт Алиев ошол немеси негиздөөчүсү, өзү момундай расписка жазып берген мага. Мага үй алып бербей, анан үй алып бербесең хотя бы өзүмдүн акчамды бер, мага үйүңдүн кереги жок. Эми акчам деле бер десем, ал мага макул деп монтип распискадан бери жазып берген. 5 айдан бери чуркап жүрөм. Жакта мөөрү да бар, э? Жакта өзүнүн колу. Бүт бардыгы өзү жазып берген. Декабрдын 13-үндө мен акчаңызды санап берем 1 миллион сомумду. Мен буга 1 миллион сом төлөп бергенмин. Аселе Жемеске 1,5-2 айдын ичинде акчаңызды, ой, үйүңүздү алып берем деген да бул. Эслайнды жетектеген Бакыт Алиевич деген адам өзү уруксаты менен, ошонун уруксаты менен жана жалпы жамаат ошол жердеги Эслайндын мүчөлөрүнүн макулчулугу менен, ишеничи менен ревизия жүргүздүк. 85 миллион общий 109 миллион. Мындайча айтканда, округлый айтып айтканда 110 миллион сом. 110 миллион сом киреше келген экен. Ошонун эмеси недостачасы, 85 миллион болуп атат да. Мындайча айтканда 1 миллион доллар, 1 миллион долларды өзүнүн кызыкчылыгына коротуп жибергени, же болбосо башка бир мамлекеттен бизнес ачканы, же болбосо башка бир мамлекеттен үй алып алганы белгисиз да. Эстлайн туракчай кооперативинин Бишкектеги кеңсеси 5-чи кичи райондогу үйлөрдүн жер түлөсүндө жайгашкан. Интернетте көрсөтүлгөн дарек боюнча барганыбыз менен коммерциялык эмес уюмду таба алган жокпуз. Ал эми көрсөтүлгөн номер аркылуу байланышка чыкканыбызда алар өз ишин улантып жатканын, азыр кеңседе оңдоо иштери жүрүп жатканын айтышып, ал эми кармалган жетекчиси тууралуу сураганыбызда аппаратын өчүрүп салышты. Алло? Алло. Алло, саламатсызбы? Саламатсызбы. Эже, айтып койсоңуз жанагы Бакыт Алиевтин кармалганы боюнча эмне айта аласыздар? Акыркы учурларда туракчай кооперативдер көбөйүп, аларга алдангандар да четтен табылат. Коммерциялык эмес мындай уюмдар юстиция министрлигинен каттоодон өткөнү болбосо, мамлекет бул жаатта көзөмөлдөө саясатын жүргүзө албайт. Ошондуктан адистер туракчай кооперативдери каржы пирамидасынын бир түрү экенин айтып, аларды тандоодо документтерин кылдаттык менен текшерип, кеишим түзүүдө этият болууга үндөшүүдө. Жыл сайын бир нече 10 миң деген жарандарыбыз каржы пирамидаларынын курмандыгы болуп калып жатат. Ар кандай каржы пирамидаларынын жарандарынын чөнтөгүнөн алынган акча менен учурда байып жатышат. Алдамчылар кыймылсыз мүлк, облигацияларды, акцияларды сатып алуу, жогорку кирешелүү инвестициялык интернет долбоорлорду курулушка жана айыл чарбасына жана башка жактарга мындай акча салып ошондон көп пайда көрүү боюнча убадаларды беришет. Жогорку натыйжалуу өндүрүшкө инвестиция салуу үгүттөп келишет. Ички иштер министрлиги берген маалымат боюнча 42 айда каржы пирамидаларын уюштуруу фактылары боюнча 111 иш тергелип, 91 соттун кароосуна жиберилген. Мындай фактылардын басымдуу бөлүгү Бишкек шаарында, калгандары Ош жана Ысык Көл областтарында катталган. Мындан 133 адам жабыр тарткан. Алар алдаткан акчанын жалпы суммасы 61 миллион сомду түзгөн. Нурзада Сыдыкбеков, Адилет Чокоев, Эрлан Кемилбеков, НТС. Бир катар азык түлүктөрдү сатууда чайкоочулукка жол берип жаткан кызыл кулактарды жазалоо керек. Мындай сунушун бүгүн бир катар депутаттар Жогорку Кеңештин отурумунда айтып, Улуттук коопсуздук комитетине жана Ички иштер министрлигине кайрылышты. Айтымдарында учурда кампаларында кумшекер, май жыйылып турса да, атайын бааны көтөрүү үчүн чыгарбай жаткан спекулянттар болууда. Алар монополияга каршы комитеттин талаптарын тоготпой, кулак сыртында калтырып жатканы белгиленди. Андыктан бул ишке УКМК менен милиция киришүүсү зарыл дешет. Депутаттар. Акыркы 3-4 күндө азык-түлүк базарында дүрбөлөң болуп, өзгөчө кумшекер менен майдын наркы бир топ кымбаттап кетти. Өкмөт өлкөдө уун, май жана кумшекердин запасы жетиштүү экенин жана дүрбөлөңгө түшүүнүн зарылчылыгы жок экенин эскертүүдө.
Бүгүнтөн тарта аймактарга 1000 тонна кум шекер, 500 000 литр өсүмдүк майы да жеткириле баштады. Бул жолу уттурдуңар. Базардагы спекулянттар барын уже сатып-сатып ичти ба пандемия убагындай. Моментально базарда барып баскан жок. Шекердин баасы, майдын баасында ортодогу спекулянттар акча көрүп кетишти. Пандемия убагында мен муну башыман өткөргөнмүн. Склаттарды жаап, мага канча информация келип атты. Токмокто, башка жерде склаттарда шекер, майлар жыйылып турат депчи. Ортодогу спекулянттарды мына камчы кыдыршайышка кайрылат элем. Ушуну ушуларды бир карап туруп азыр жазасын бериш керек да. Мына кыйынчылык убакта элден акча көргөндөрдү. Азыркы учурда биздин антимонопольдук орган жетекчиси күн сайын базарларда жүрөт. Мына азыр деле бүгүн деле чалыштык, азыр рейдде жүрөт. Кечиресиз, мындай да мен кечиресиз. Антимонопольдук комитеттин төрагасы эчтеке кыла албайт. Анын жанында ГКМБ, милиция кошо жүрүш керек. Ошондо гана жана спекулянттар коркот. Мына Оштун мэри отурат баякта, экс мэри, депутат. Биз экөөбүз барып базарды ошентип басканбыз. Антимонопольный комитет жалгыз баса албайт. Анын жанында ГКМБ менен милициясы кошо болуш керек. Ошондо гана коркот. Тең спекулянтта намыс да жок, ар да жок, ал акмак болот. Бүгүн түшкө чейин эле АКШ доллары 1,5-2 сомго чейин арзандады. Учурда Борбор калаадагы ири акча алмаштыруу жайлары жана коммерциялык банктар чет элдик валютаны 102-103 сомдон сатып алып, 104-106 сомго чейин сатышууда. Улуттук банктын расмий курсу 105 сом деп белгиленген. Ошол эле убакта өлкөнүн валюта рыногунда Россия рублинин курсу жогорулаганы байкалууда. Учурда ал Кыргызстандагы коммерциялык банктарда орто эсеп менен 89 тыйындан сатып алынып, 1 сом 4 тыйындан сатылууда. Расмий курс 92 тыйынга чукул болуп, сутка ичинде 12% жогорулаган. Учурда дүйнөдө орун алган геосаясий кырдаалдан улам валюта рыногунда олку-солку токтобой жатат. Өлкөдө жер семирткич жана үрөн менен камсыз кылууда таңсыктык башталды. Мындай нааразычылыгын билдирген дыйкандар айыл чарба министрлигине кайрылышууда. Айтымдарында бул көйгөй жакын арада чечилбесе, күздөгү түшүмдөн куру жалак калуулары толук мүмкүн. Буга чейинки жылдары үрөн жана жер семирткичтерди февраль айында эле сатып алып коюшса, быйыл ал кечиктирилип жатыптыр. Буга чет өлкөдөн импортталчу үрөнгө 12% кошумча нарх салыгы киргизилгени себеп болууда дешет багбандар. Айыл чарба министрлиги болсо салыктын бул түрү өткөн жума күнү эле жокко чыкканын билдирди. Жазгы талаа иштери башталган маалда көйгөйлөр көбөйгөн дыйкандардан Дастан Жолдошев кабар алып келди. Жаздын ар бир күнүн кечиктирүү күздөгү түшүмдүн аз жыйналышына алып келет. Дал ушундай пикирлерин билдирген дыйкандар учурда айдап себеби иштери кечиктирилип жатканына тынчсызданышууда. Буга чет өлкөлөрдөн импортолуп келчү үрөндүн дагы деле ар кайсы шылтоолор менен дыйкандарга берилбей жатканы себеп болуп жатыптыр. Назир Тунгуров менен Ислам Каримов бир айдан ашык убакыттан бери кызылча менен жүгөрүнүн үрөнүн ала албай уара тартып келишет. Дыйкандар айыл чарба министрлиги менен Бишкек шаарындагы кампаларга күн сайын келип эшигин каккылап жүрүп тажашкан. Алардын айтымында үрөндү сатып алуу үчүн келишим өткөн жылдын декабрь айында эле түзүлүптүр. Аны буга чейинки жылдары февралга чейин эле алып келишсе, быйыл үрөн чет өлкөдөн келгени менен аны дыйкандар дагы эле ала албай жатышыптыр. Урукту ала албай жатабыз. Допустим, предоплата кылганбыз. Үрөн жок болуп атат, азыр бербей атат. Ушу 12% НДСти кошпойт элер, ошон үчүн ушу маселе чечилсе анан беребиз дейт. Качан чечилет эч ким билбейт. Кызылчанын үрөнүндө ушундай 12% былтыр допустим 10400 сом болсо, быйыл дагы 12% кошсом 1000 сомдон ашык болот. Ушу чөнтөгө аябай. На данный момент проблема такая, первая, это очень... Учурда бизге дыйкандарга улам бир көйгөй жаралып жатат. Бир жагынан күйчүм айлоочу каражаттардын кымбатташы чөнтөккө бир топ соккурса, экинчи жагынан үрөн менен жер семирткичтерге жетмегүз азап болду. Кошумча нарх салыгы жоюлду деп жатышкан. Бул жакка келсек, кампадагы үрөн менен жер семирткичтерди алуу үчүн айыл чарба министрлигинен кагазы керек экен. Бирок алар күндө эртең деп коюп, улам кечиктирип жатат. Дыйкандардын айтымында кошумча нарх салыгы менен үрөндү сатып ала турган болсо, ал бир топ эле кымбат түшүп калат. Мисалы, 1 гектар жерге себилүүчү үрөндү буга чейин 11 000 сомдун тегерегинде эле алып келишсе, доллардын наркы жогорулаганы ал 13 000 сомдон ашып кеткен. Ага 12% кошумча нарк салыгын кошкондо үрөндүн баасы 16 000 сомго чейин кымбаттайт. Буга кошулуп, быйыл жер семирткичтердин баасы дагы мурдагы жылдарга салыштырмалуу 2 эсеге жогорулаптыр. Постановлениянын отменасын дыйкандар күтүп, бүгүнкү күнгө чейин күтүп атышат. Түштүктө Ош, Жалал-Абад
областарында айдоо севүү жумуштары 7-8 мартта эле башталчу жыл сайын. Бүгүнкү күндө мына 16 март азыркы Ош тогу Жалал-Абадтагы дыйкандар бүгүнкү күндө дагы эле өзүнүн уруктарына жетиле элек. Уруктар Кыргызстанга келип түшүп, бүгүнкү күндө складтарынын баарын таможня служба опечатка кылып, ошол постановлениянын отменасын бизге келе элек деп элдерге тарата албай жашат фирмалар уруктарын. Айыл чарба министрлиги болсо учурда дыйкандардын тынчсыздануусуна негиз жок экендигин билдиришүүдө. Айтымдарында импорттолуучу үрөн менен жер семирткичтерге болгон кошумча нарк салыгы өткөн жума күнү эле алып салынган. Учурда бул боюнча тиешелүү документтер даярдалып жатыптыр. Жакынкы күндөрү дыйкандарга үрөн бериле баштайт экен. Да, есть такая проблема на сегодня. Дело в том, учурда дыйкандардын көйгөйүн деле түшүнсө болот. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, бизде жакындан тарта жаңы салык кодекси ишке кирген. Ал эми кошумча нарк салыгы буга чейинки салык менен кирип калган. Бул жерде түшүнбөс түктөр болуп жатат. Бажы кызматыдагы кошумча нарк салыгы тууралуу документтерди талап кылып жатыптыр. Анткени аларга билдирүү келип түшө элек экен. Бирок жакынкы күндөрү бардыгы өз ордуна келип, чечилип, үрөн менен жер семирткичтер дыйкандарга бериле баштайт. Айыл чарба министрлигинин маалыматы боюнча өлкөгө жыл сайын чет жактан дан эгиндер менен кошо кызылча, жашылча жемиштин үрөндөрүнүн бир нече түрлөрү импортолот. Мындан сырткары бактын көчөттөрү менен жер семирткичтер дагы четтен ташылып келет. Булардын бардыгына жылына 30 миллион доллардан ашык каражат коротулат. Дастан Жолдошев, Денислам Бешенбаев, НТС. Бишкекте аялын айоосу сабоого шектелген чет элдик жаран табылбай жатат. Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгы болсо, тиешелүү кызматкерлер аны түп көтөрүлө издеп жатканын билдирүүдө. Айрым маалыматтарга караганда, шектүү Түркиянын жараны болгондуктан Кыргызстандан чыгып кеткен болушу мүмкүн. Кечээ 28 жаштагы келин өзүнүн интернет баракчасына жолдошу тарабынан айоосуз сабалганын айтып, бети башы көгөргөн күйүк алган сүрөттөрүн, видеосун жарыялаган. Жабырлануучу баш мээси чайкалып учурда ооруканада жатат. Кененирээк кийинки материалда. Күйөөсү тарабынан айоосуз сабалды делген 28 жаштагы келин учурда Борбор калаадагы ооруканалардын биринде жатат. Ал бейтапканага баш мээси чайкалып, бети башы көгөргөн абалда 2 күн мурда кайрылган. Ошондой эле жүзүндө 1-2 даражадагы күйүктөрү болгон. Жабыркаган келин мындай абалга күйөөсү алып келгенин айтып, 14 мартта милицияга кайрылган. Арызында жолдошу аны үйүндө 4 саат сабаганын, ал Түркиянын жараны экенин жазган. Өзү да Instagram аркылуу үрөй учурган видео сүрөттөр менен бөлүшкөн. Бул факты боюнча кылмыш жаза кодексинин өмүргө жана ден соолукка коркунучтуу зомбулукту колдонуу менен коркутуу беренеси менен кылмыш иши козголду. Бирок азырынча кызыл камчы күйөөсү кармала элек, аны учурда тартип сакчылар издеп жатышат. Аталган кылмыш боюнча тиешелүү экспертизалар дайындалган. Учурда Түркиянын жараны БХНын жайгашкан жерин аныктоо жана кармоо боюнча тергөө ыкчам иш-чаралары жүрүп жатат. Акыркы убакта үй-бүлөлүк зомбулук фактылары көп катталууда. Айрыкча пандемия башталып, карантин жарыяланганда күйөөлөрү тарабынан кордолгондор 2 эсеге көбөйгөн. Дал ошол убакта 2 баланын энеси Элина Үзүбекова да жолдошу тарабынан айоосуз сабалган. Күйөөсү аны башы менен дубалга сүздүргөн убактары болгон. Жакындарына айта албай жаап жашырып жүргөнүн айтат. Зомбулук чыдабай калганда инисинен жардам сурап күйөөсү менен ажырашууга туура келген. Алган жараатынан улам ооруканага жатып, андан кийин 4 ай бою үйдө жатып дарыланган. Кол көтөрчү, мисалы жакындарыма же курбуларым билип калса, ошого дагы кол көтөрүүнгө аракет кылчу. Мисалы үйдөн чыгарбачы. Чын айткан бүт эле жерге урчу, бир гана башка эмес. Уруп ушундай үй бүлөлүк зомбук көрсөткөнүнө өзү дагы акыры уже айткан, моюн алды да. Учурда Элина Үзбекова күйөөсүнүн зомбулук көргөндөргө жардам берип, атайын Аман эл коомдук фондун ачып, аны жетектеп жатат. 500 ашык аял аларга жардам сурап кайрылган. Көбүнчө материалдык жардам берерин кошумчалады. Алардын дээрлик бардыгы чоң муштум күйөөлөр жөнүндө ачык айтып чыгуудан айбыгып, аларды кечирип кайра жашап келет экен. Жакында эле мен бир эжеге жардам берип келгем. 4 баланын энеси экен өзү, бирок ал өзү жөнүндө айтпайм деп эметкен да, бирок 4 бала мен кантип ажырашам, анткени бизде менталитетке жарашпайт, туугандарым билип калса, бирок ушундай үй бүлө зомбук деп аябай ур токмок жеген күйөөсүнөн да ушундай дагы аялдар көп. Бир урса менин моюнча кайра кайрадан эле кайталанат. 1 жыл болобу, мисалы 1 жыл урбай калса, 2-жылы кайра эле урганга аракет кылат да. Бул уже это уже насилие, это нельзя прощать.
Лица кайрылыңыздар, же ата-энеңиздерге жакындарыңызды айтырыңыздар, же анда ошондо да жардам бербесе, же жардам көрбөсөңүздөр, биринчи ирет эле ошо кристик борборлорго метсеңиздер, аякта бүт силерге бизнес тарманынан жардам беришет, психология жагынан жардам беришет. İçki İşler Ministerliğinin malumatına ılayık 2012 yıldan 2015 yılga çeyin yıl sayın 2500'den 3500'ge çeyin übrelük zombuluk kattalıp durgan 2016 yıldan başta bul görsötküş 7000'den ılday tüşkön jok. Birok arızdardın 90% sotko jetpey kıskarıp ketet. Antkeni arganday sebeptermenen ayaldar güyölörün geçirip tosma arız jazışat. Mından ula milizyaga tüşkön arızdardın 10% ayağına sotko jetet. Үйбүлөдөгү зордук зомбулукту токтотуу үчүн мыйзамдарга өзгөртүү киргизүү керектиги айтылып келет. Анткени чоң жаза каралбагандыктан мындай кылмыштар тыйылышы кыйын. Укук бузуулар кодексинин 70-беренесине ылайык аялын уруп сабаган эркекти 40 саатка коомдук иштерге тартууга же болбосо 7 суткага чейин камакка алууга болот. Бул жоосун кайра кайталанып денеге зыян келтирилсе, кылмыш жаза кодексинин 177-беренесине ылайык 5 жылга эркинен ажыратылышы мүмкүн. Рахат Жаныбекова, Нурбек Жеңишбек уулу, НТС. Башкы прокуратура Кыргызстандын соода өнөр жай палатасынын вице-президенти Канатбек Шатманов кармалып, Бишкек милициясынын убактылуу кармоочу жайына киргизилгенин кабарлады. Ал мамлекетке көп суммада зыян келтирген деп шектелүүдө. Тергөөдө 2009 жылы соода өнөр жай палатасынын вице-президенти жана анын өнөктөшү мамлекеттик материалдык резервтер фонду менен түзүлгөн келишимдин негизинде кыймылсыз мүлктү күрөөгө коюп, 117 миллион сомго ун сатып алышканы аныкталган. Алар келишимдеги милдеттерин аткаруудан качып, 12 жыл бою сот органдарына негизсиз арыздар менен кайрылып жүрүшкөн. Жыйынтыгында мамлекетке 117 миллион сом зыян келтирилген. Мындан тышкары, шектүүлөр жеке тараптын ишенимине кирип, ага күрөөгө коюлган кыймылсыз мүлктү 15 миллион 705 миң сомго сатып, ири өлчөмдө материалдык зыян келтирген деген да айып коюлду. Азырынча аты жөнү ачыкталбаган экинчи шектүүгө эл аралык издөө жарыяланганы белгилүү болду. Баткендин Исфана шаарында ири көлөмдө маңзаттарын сатууга бел байлаган канал буулду. Тиешелүү операцияны баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматынын Ош областы боюнча кызматкерлери жүргүзүшкөн. Маалыматка ылайык, ага чейин баңгизат каражаттарын, психотроптук заттарды жана алардын аналогдорун сатып өткөрүү максатында мыйзамсыз даярдоо беренесине ылайык сотко чейинки өндүрүш ачылган. Анын алкагында Исфана шаарында шектүү кармалды. Анын жанындагы сумкадан 2 килограмм 16 грамм АПИМ табылган. Ошондой эле бул ишке дагы бир кишинин тиешеси бар экени аныкталып, ал дагы колго түшүрүлгөнү белгиленди. Учурда тергөө иштери уланууда. Чүй областтык драма театрынын түптөлгөнүнүн 30 жылдыгына карата чыгармачыл топ күйөрмандарына Кара Чапан спектаклин даярдоодо. Ал орус драматургу Георгий Хугаевдин Чёрная бурка чыгармасынын негизинде сахналаштырылууда. Учурда эмгек жамаат спектаклиге кызуу даярданып жаткан менен оюн кайсы театрдын сахнасында көрүүчүлөргө сунушталары чечиле элек. Себеби 30 жылдык тарыхы бар театрдын имараты жок болгондуктан улам бир маданий жайдын сахнасын алууга мажбур. Буга чейин Соклуктун Ваян Антоновка айылынын маданий үйүн Чүй областтык драма театрына айлантуу демилгеси көтөрүлгөнү менен ал имаратты жеке тараптардан сатып алуу маселеси ушул кезге чейин чечилбей келет. Теманы Дүйшөн Шашынбеков улантат. Koyon tavıldı taksirim. Jakşı. Karışkır, koyon, tülkü, eşek, it jana anın mergençi kojoyunu. Bular Kara Çapan spektaklindegi karmandar. Senari boyunca Tokoyda jaşagan böyrü mergençinin korosuna girip, koylaryna kol saluunu gözdöyt. Birok mergençinin iti koroçu bolgonduktan aga jol berbey kelgen. Aylası ketken karışkır urgaçısın koldonup, itti süydürtü jolu menen maksatın işke aşırmak bolot. Birok karışkırlardın gözdögönü işke aşkıçak dele mergençi jurt kotorup başka jakka ketip kalat. Eski jurtunda bolgonu Kara Çapanı menen İti gana kalat. Kojoyunu çapanına gelgende koşa ala getirine işenip, iti dağı al çapanını kaytarıp jata beret. Kılığı üçün it Tokoydoğ aybanattardan şıldığına da kavulat. Жылдар өтүп баягы мергенчи эски конушуна кайтып келсе, баягы чапаны чирип, ити карып калган болот. Карыган ити короочу боло албастыгына көзү жеткен мергенчи эски досун атып таштайт. Чүй областтык драма театрынын актёр-актрисалары Токойдогу айбанаттардын жашоосу аркылуу учурдагы адамзат турмушун сүрөттөшкөн. Азыркы заманда заман деп заманга шылтап коюп, кылбай турган нерселерди кылып аткандарын көрүп турган. Özün için elinde, özünü ruhani asık alıp,
Так, мындай болбойт экен. Чындыгында жашоошундай баратат деп кичине-кичине болсо да ойлонуп кетсе деген ойду айткыбыз келип атат да. Себеби бул жерде бир эле ал нерсе эмес. Бул жерде достук бар, сүйүү бар. Бири-бирине адам жаныбардын мындай адамга болгон берилгендиги бүт камтыганга аракет кылдык да. Эшек атамдын арбагы колдоп мага күч кубат бере көр. Чүй театрынын жамааты Кара Чапан спектаклинин үстүндө 2 айдан ашык даярданышкан. 21-22 март күндөрү көрүүчүлөргө сунушташканы турушат. Театралдык коюмду өздүк көркөм кеңеш жана маданият министрлиги жактырганы менен чыгармачылык топ көрүүчүлөргө тартуулай турганга сахна таппай жатышат. Себеби имараттын театр жайгашкан бөлүгүндө сахна жок. Чыгармачылык топ спектаклды көрүүчүлөргө тартуулаш үчүн ушул эле имаратта жайгашкан Курчак театрынын көрүүчүлөр залын сурап, жетекчилигине кайрылып жатышыптыр. Бул жер негизинен Шаршен Термечиков атындагы Чүй областтык драма театрынын негизги сахнасы болуп эсептелет. Сахна деген ат эле болбосо, бул жерде эч кандай шарт жок. Ага карабастан эмгек жамаат ушул кире беришти театралдык коюмга кое тургудай кылып ылайыкташтырып алышкан. Ал эми актриса, актерлор спектаклге чейинки даярдык иштерин атайын бөлмөдө жүргүзүшөт. Коюмду таап кулагына сүйлөп кел. Чыгармачылык топ Чүй театрында коюлган спектакльдердин бардыгын ушул чакан бөлмөдөн даярдап сахнага алып чыгышат. Ал тургай ушул бөлмөдө тамактанышып боюнушат экен. Чүй чыгармачылык тобуна тийиштүү жаштар театрынын 2-нче кабатында болгону 2-3 гана кабинет бар. Бирөөндө башкы директор отурса, дагы биринде чечинип кийине турган жай. Болгону 15 актер бар. 15 актер анан оңго чукул административдик состав, анан технический состав. Мына ошо менен биз тарыхый чоң чыгармаларды коюуга кичине кыйналып калабыз. Мисалы үчүн быйыл мына Байтектин 220 жылдыгы. Ошого биз Байтекти коёл десек, ал жерде катышуучулардын өзү эле 30га чукул. А биз 15 эле артист. Ошондуктан биз кандай кылсак деп анан кийин биз технический составда студийный метод деп коет, технический составтардын ордуна дагы кесипкөй актерду окууну бүтүп келгендерди алып ошо менен эптеп 20га чукулдатабыз. Чыгармачылык топ жаштар театрына көчүп келгенине быйыл 8 жыл болот. Ага чейин Токмок шаарындагы маданий үйдө чыгармачылыгын улантып келишкен. Чүй театрынын түптөлүү тарыхы 1991 жылга барып такалат. Бул жылы азыркы Бишкек шаарындагы театрда алгачкы спектакльдерди коюп башташкан. Андан бери 30 жылдан ашы убакыт өтсө да эмгек жамааттын көпчүлүгү иштен кетип, ордун жаштар баскан. Морек азыр сиз көрбөдүңүз ушул морек кичинекей балдар ойноп жүргөн. Ушул балдар 4800 сом алып айлык менен жашашат. Бул театрды таштап башка жака кетип калгандар көп болду. Бирок мен бир көрүнбөгөн ички дүйнөдө бир адамдын өзүнүн тандап алган кесибинин сыйкыры бар да. Ушул дайым кармап турат адамды. Эми мен бардым, башка жака да барып көрдүм. Соодага да барып көрдүм. Ал меники эмес дегендей да. Чүй областтык драма театрынын кызматкерлери имарат маселесин чечип берүү боюнча маданият министрлигине, өкмөткө бир нече жолу кайрылышкан. Бирок азырынча натыйжа боло элек. Президенттин Чүй областындагы ыйгарым укуктуу өкүлү Сокулук районунун Военный Антоновка айылынын маданият үйүн берүүнү убадалаган. Бирок ал жеке тараптардыкы болгондуктан сатып алуу документтери бүтпөй жатыптыр. Жеринин баягы имараттын жанындагы тийиштүү жердин бир аз документтери калып туруп, ошолорду бүтүрүп беребиз деп убада беришти. Ошол документтер бүтсө эле анан баасын чыгарып баягы көз карандысыз атайын компаниялар баасын чыгарып бериш керек экен да, бул имарат баланча сом турат деп анан биз ошол кагазды анан маданият министрлиги өкмөткө сунуштайт да, мына баасы мынча экен депчи. Анан өкмөт негизи буга чейин дилгерлигин билдирип атат, алып беребиз. Себеби деген 7 облуста тең облустук театр бар. Алардын айрымдары улуттук макамга ээ, айрымдары академиялык макамга ээ. Бир гана ошол Чүй театрынын имараты көп жылдан бери чечиле элек да. Анан буга чейин Кудай буюрса баягы муз эрип ордунан акырын жыла баштады, бул чечилип калат деген үмүттөбүз Кудай буюрса. Ал арада Чүй драма театрынын кызматкерлери имараттын жоктугуна карабастан жыл аягына чейин онго чукул спектакльдерди даярдап көрүүчүлөргө сунуштайбыз деп турушат. Дүйшөн Шаршенбеков, Улукбек Абдиев, НТС. Жардам улап кеттиңизби? Ай-ай-ай-ай-ай! Исхак Разаков шаары. Баткенде дал ушундай аталыштагы калаа пайда болот. Бүгүн жогорку кеңеш Исфана шаарын Разаков шаары деп кайра атоо жөнүндө мыйзам долбоорун 3 окууда карап жактырды.
Мыйзам долбоору мамлекеттик жана саясий ишмер Исхак Разаковдун элесин түбөлүк калтырууга багытталган. Элге келсек, Исхак Разаковдун ысымы Исфана шаарына берилерин президент Садыр Жапаров былтыр 25 декабрда мамлекеттик ишмердин 110 жылдыгына карата өткөн салтанаттуу иш-чарада айткан. Япония Кыргызстандагы балдардын жана өспүрүмдөрдүн Сейтек улуттук борборуна 6000 АКШ долларына акыркы үлгүдөгү жарык берүүчү жана аудио жабдууларын берет. Ага байланыштуу бүгүн Кыргызстандагы Япониянын элчиси Сигеки Маеда менен аталган борбордун директору ортосунда келишимге кол коюлду. Маалыматтар боюнча жабдуулар Япон өкмөтүнүн Чөптүн тамыры маданий гранттык программасынын алкагында берилип жатат. Бериле турган жабдуулар борбордук материалдык базасын чыңдоого, билим берүү жана маданият деңгээлин жогорулатууга, жеткинчектердин татыктуу тарбиялоого салым кошмокчу. Белгилей кетүүчү жагдай, Япон элчилиги маданий билим берүү мекемелеринин абалын жакшыртуу жана жабдуулар менен камсыз кылуу үчүн жалпы суммасы 640 000 АКШ долларын түзгөн, жалпысынан 8 долбоорду ишке ашырган. Япон элчилиги менен Сейтек борбору көп жылдардан бери кызматташып келе жатабыз. Биз бул борборду Япон уруш өнөрү музыкасы сыяктуу Япон маданиятын таанытуу боюнча иш-чараларды өткөрүп келебиз. Мындан арыдагы биздин элчилик Сейтек борбору жана башка билим берүү жана маданият мекемелери менен тыгыз кызматташып, Япон маданиятын жайылтуу менен биргеликте Кыргыз өлкөсүндө билим берүүнү жана маданиятты өнүктүрүүгө салым кошууну уланта берет. Япония элине чоң ыраазычылык, анткени бүгүн конкреттүү түрдө бүгүнкү Сейтек борборун айта кетсек, Сейтек борбору биздин эң алдыңкы кошумча билим берүү борборлорунун бири. Бул жамааттын абдан бай тажрыйбасы, жамаат көптөгөн балдарыбызды кошумча билимге, өзгөчө искусство тармагындагы кошумча билимге чоң салым кошуп келген жамаат. Анан ошондуктан билим берүү жана элем министрлиги биздин Сейтек борборубуздагы ушундай колдоого ээ болгонуна абдан кубанычтабыз. Бул күн мына ушундай окуялар менен коштолду. Ушул жана башка маалыматтар менен НТС Чекит КГ сайтынан, ошондой эле НТС-нин соцтармактардагы расмий баракчаларынан таанышсаңыздар болот. Кайрадан амандыкта көрүшөлү.